Азыр деле куса болуп сагынам. Балалыктын изи калган күндөрдү. Эми ошол боз топурак чаң менен кубалашып балам ойноор күн келди. Убакыттын зымыр куштай учуп бараткан. Чын айтайынбы? Азырынча үйлөнгүм келбейт. Мага бойдокчулук көбүрөөк жагат. Бир келген бул өмүрдө мен каалаганай жашаган укугум бар да, туурабы? Коомчулук жабыштыра берген эрежелерге баш ийе бергенде болмок беле. Бирок апамдын көңүлүн тыя албай койдум. Үйлөн, небере жыттайлы дей беришти. Итадан кетейин неберелерим, итадан. Алтындарым десе, күчүктөрүм десе. Гүлнурга кичине өзүм деле жардам берип койбосом болбойт окшойт. Гүлнур! О, Гүлнур! Итадан. Неберелеримди алып барып салдыңбы садикке? Э, балам, окуйнуңа айттыңбы? Айттым, апа. Мага деле ушул бир эле сөздү айтат. Аны менен жакшына сүйлөшөйм, аны кайныңды үйлөбөсөк болбойт. 30-дан ашты, балам. Сен камырга ачып калды? Нанды бышыра калайын. Мен кичине мынул чаңпаңдарды ачып калайын. Сен наныңды бышыр, кызым. Конок келеби экен эмне, кызым? Ии, апа, наркага төшөк салып койчу. Айтыңгай, бир күн болбосо бир күн келин алып келип калар деген. Чын. Келиним деле төшөк салып отурат. Балам, келин алып келе калса кандай жакшы болот эле. Эй, жакшына эле болду. Бузактарды окундай калайынчы. Келиниме жардам бербейин. Бул балам деле ойлой калайынчы. Ой, Белек! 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 Ой, каяктасың, балам? Э, балам? Ой, мен жаңдан бери Белек деп кыйкырып атпаймынбы? Же унчукпайсың, сүйлөбөйсүң? Эмне телефон чукулап эле отурасың кечке? Ой, белим, ий. Кечке эле телефон чукулап отурбай. Андан көрө үйлөнсөң бала. Азыр жеңең да сүйлөштүбү сен менен? Ооба. Эми апа. Азыр көрүп атасыз. Үйлөнөйүн кыздар көпчүлүк эле байлыкка кызыгат. Эй, айта берет, ар ким сүйлөй берет. Эми мен да үйлөнөм да, бүгүн убактысы келип. Ой, убактың келбейин, эмне болду? Сен 30-дан өтүп атпайсыңбы? Эми сен теңдүү балдар баардыгы балалуу болуп. Ооба, досторум деле айтып атат. Кыз жок болсо эмне кылам? Ой, кой балам. Андан көрө кыз жок, андай мындай дебестен жакшына жасам дагы. Азыр барып кыздар менен таанышып көр. Э, менин жанагы Айнура деген досум бар го, балам. Ошонун бир жакшы кызы бар. Бар дагы ошону менен таанышып көр. Эгер жакса мен Айнурага өзүм айтам. Макулбу? Ан кай жерден таанышып аны? Кайсыл жактан эле мен телефонун берим. Секин сыртка чакырып ошону менен жакшына сүйлөшүп көр. Эгер жага турган болсо үйлөн, балам. 30-дан ашып калдың. Дарып алып келейин. Бол, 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 бол. Тур. Мен да анын үстүнө жеңең да үйлөрдү жыйнап жатат. Мен деле жыйнап жатам. Күнүгө эле ушундай кой келин алайлы деп аркы жакты, берки жакты жыйнайбыз, сен алып келбейсиң же. Азыр бардыгы даяр болгондон кийин, азыр малдар дагы арзан, ресторандар дагы арзан. Тез неме кыл, балам? Бул. Мууларың эмне мелекет? Ай, мейли. Мен өзүм жыйнай калам бул жакты. Балам, тезирээк жөн, а, балам? Анан үйлөнмөкчү болдум. Кыз жок. Башкы маселе ушул болчу. Апам тай эжемди, тай эжем абысынын, абысынын сиңдисин бул маселеге аралаштырып отуруп, акыры кыз табылды. Укмуш дешти. Барып тааныш, көңүлүн ал. Апамдан номерди алгандан кийин ошол замат менин башымда бир кызыктай план бышып жетилсе болобу? Азыр турмуш оңой эмес. Кыздардын көбү байлыкка кызыгышат деп жеңем менен биргеликте сыноону чечтим. Жеңе, мындай кылыңызчы. Азыр мен келинчек алып келейин. Анан сиз кирип, Белек жакшы бала. Биздин оокатыбызды кылып чоңойду. Өзү тоодо бизди малды багат. Койду жакшы карайт. Баарын ушул көбөйттү. Биздин койчубуз болот. Бүгүн машинени сурап айдап кеткен деп айтып сынап көрүңүз дедим да, келечектеги жубайым менен телефон аркылуу сүйлөштүм. Созулат өзүнчө. Жолукмакчы болдук. Бардым баягы жерге. Чынында жакшынакай кыз экен. Мен ага жактым. Жок, мен эмес. Мен унаам жакты. Бул дароо билинди. Анан ошол замат мен уулканды тамаша катары ала качмакчы болдум. Экөөбүз бир аз сейилдегенче айылдагы досторго коңгуроо кылып күтүп алгыла дедим. Үйүңө жеткирип коеюн деген шылтоо менен аны унаама салып айылды көздөй суук койдум.
Жок белек. Мындай болбойт деп талашып тартышып кетип бараттык. Жолдон достору муну алар менен коштоп жөнөштү. Мен болсо окуя эмне менен бүтөрүнө кызып келатам. Үйгө келдик. Заңгыраган эки кабат үйдү жаң эле бүтүргөм. Ал болсо үйдү көргөндө эле жеңелерим келип колунан тартса, каршылыгы жок эле ээрчип кирип кетти. Ой, мына. Ой, келгиле. Кел. Кошуналар эми келгиле. Кел. Эй, жакшылап кыстырбайбы? Өзү эле келди го. Бу кандай бети жок. Ал кирет. Кетейин десей, мына баламда куда халаса, кудай буйруп, ушу баламды качантан бери үйлөн деп. Үйлөнбөйм десеңиз. Коңшуларга туш келип. Кыздын түшкөн жери оор. Жакшы бала туш болдуң балам. Ошондо айтсаңыз, алыскы туугандан жакынкы коңшу деген жакшы да. Мына сиздер келип, мына кызым деле өз калоосу менен эле келди окшойт э. Салым жолукту эч чечпе балам. Мен атайын жолукту салдым. Жаңы келин болгондо ушундай жолукту салып отурат. Мен атаңдарга кабар бердирейли э. Аталарына кабар бердирейли э коңшулар. Кабар бердим. Мына өзүм деле баштайлы. Жакшы неме болуп кеткен экен эле. Өз калобум менен келсин. Апам кудуңдап сүйүнүп алган. Анан сырдашып тамашалашып жүргөн жеңемди чакырдым. Жеңеси жанагы эле көп сүйлөшкөндө жана экзаменди баштайсыз. Ошондон өтсө өттү. Өтпөсө кетти. Кетиберсечи дагы. Кетиберсе башкасын алып кетем деп айттым го жана кетип атканда. Сиз ушинтип кыздардын баарын сынай берсеңиз анан жакшысы кайдан табабыз? Эми көрөбүз да, дагы жакшысы бардыр. Бирөө дагы мага кызын багып аткандар жакшы кыздыр. Сиз жанагындай биринчи. Биз болсо кичине аталарына кабар берип жеңелерин чакыралык. Тайярлык көрөлү. Азыр ой келин! Ой көшөгөн алып кел мына жака көшөгөн тартып ийели. Көшөгөн алып келгиле. Жакшынакай кыз экенсиң. Биздин бала да жакшы бала. Кой багат, кой чуман. Буйруса коргон салып берели деп атабыз. Ошол жерге барып кой бакканча экөөңүздөр жакшы үй бүлө курасыздар деген үмүттөмүн. Жакшымы? Ооба, кой чуман. Кой билбейсиңиз. Кой турсаңыз. Мен негизи жигитим бар да. Ай, кой чуман не адам эмес бекен? Жок, сиз кой отурсаңыз жок. Кой чуман да бул? Жок, мен жигитим бар да. Жок. Айы, сен жакшынакай эле келбедиңби? Жок, мен түшүнбөйм. Өзүң жакшыны эле жолук салып отурдуң го. Жок. А бул эмне кылган? Жок. Кыздар ушундайсыңар да, кой чуман не бала эмеспи? Жок, сиз түшүнбөйсүз. Азыркы заманда баары эле акча табуунун. Жок, мен андай жок, мага кой чуман деп айткан. Чакырыңызчы анда өзүн. Кой чуман деп айтабыз да. Жок мен адашып калыптырмын. Мен жигитим бар. Ай, жакшы эле жашап каласыңар силер. Коргондо 100 кой болсо эмнеңерге жетпейт? Жок мен жигитим бар. Кой эми салынып жакшына отуруп сени жакшы үмүт менен. Жок эже. Апа? Жок, кой качыңыз. Кандай кой чуман? Өлүп кетсинчи. Бул азыртан мени ушундай жүрүп атат. Эртең мага келин болсо кандай кызмат кылып берем мага? Азыр эле учуп кой, тоо кылайын. Ооба, десеңиз апа. Ой, тоо кылайын. Экзамендан өтпөй калдыбы? Ии, өтпөй калды. Айттым го, силерге шашыласаң. Ой, кандай экзамен балам? Кандай экзамен? Аны жеңем экөөбүз билесиз. Эх, кыздар. Эмне үчүн байлыкка ушунчалык кызыгасыңар? Байлык бакыт болуп бере албайт го. Достор менен сүйлөшүп, ушул сыноодон өтө турган кыз бар бекен деген күдүгөй менен экинчи кызды ала качтык. Жеңе, мен азыр жана апам айткан кызга барып жолугайынчы. Болсо ошону алып келем. Жанагындай кылып, жанагы ыкмаларыбыз менен дагы сынайбыз. Ооба, ошону кылыңызчы. Эми мүмкүн жагып калса, алып калабыз. Дагы кетип калсачы. Кетип калсачы. Эми ал көрөбүз да. Кетсе кете берсин. Башкасын алып келесиз. Берди вот
Ата мен хач эч эч. Эмосаң э? Досым буюса тойлайын. Эч эч. Э токтот машинаны. Э айтат. Карма, карма. Токтот дейм. Жетейин деп калып калат. Токтот болсар. Буюса вакыт болсар. Досым красавчик. Мен чүндөй тасар. Токтот. Мен таппайсың. Таппайсың сен мен. Чалан мен. Красавчик жигит. Gel. Кирбен, сен қап болды. Мен саған шын айтайын, мен сүнеке кезімен бері ұшыл жерде чоңойдым. Ұшылардың қолында чоңойдым. Жашау үшін екен. Мен бұлардың малжандықтарын қараймын. Бұлардың қойшысы олам. Емне? Бұлардың қойшысы олам мен. Қойшымансың ба? Не болып тұр қойшыман? Жігітім бар менің. Құсан. Но үйге келін болып келдің сен. Мен менделе жақсы ниет қылып отырмын. Дұрса бары жақсы болады. Бұлар бізді еш нәрседен кем қылбайды. Қойшысы болсам да бізге жақсы көңіл бөледі. Көзіне жаз келіп қалды. Жайлап ұшып кетесің. Мал сайласың? Сай албаймын. Нан жабасың ба? Қазанға нан жапқансың? Жоқ. Қазанға да нан жапшы өле. О, жау. Жаппайтын нан. Жайлоо да ушундай экен бизде. Жайлоого кетебиз экөөбүз. Не? Эгер тамашалашып жаткан болсоң, мен сага тие албайм. Жок, сага болгон ачыгын айтып түшүндүрөйүн дедим. Жок. Мен антип койпой карагандын кереги жок мага. Мен бактылуу жашашым керек. Мне койчумандар бактылуу жашабайт экен. Жок, мен сенин коюңду кара албайм, кечирип кой. Мен кыздарды бул сыноо менен баарын эле байлыкка кызыгат деп айтып же ойлой албайм. Арасына чыныгы бакыт, махабат үчүн күрөшкөн кыздар да бар. Мен ошондой кыздарга жолуксам дейм. Эмне болду бала? Дагы экзамениңиз тенетпей калды. Жеңе, эмне болот эле? Чо жанагындай эле болду. Экзамен болбой эле койсоңуз болбойбу? Кыздардын баары көрүп атты. Жеңе, аны айткан эле бүт баары качыптыр. Эртең үйдө болду болот, ошондой да ошентип качыптыр. Ага чейин мен деле жакшы ой менен айттым. Ала качпай эле жөн эле сүйлөшүп көрүп алсаңыз болбойбу? Жакшылап. Алтын ата апалар, балам бактылуу болсо, небере жыттасам, келинимдин колунан чай ичсем деген аруу кыялдар менен жашаша тура, апам мага деле кыз издеп жүргөнүн тымызын сезип жүрдүм. Кандай анан досум? Жакшы рахмат өзүм. Иштериң жакшы досум? Жүрөм да досум. Мына жазда келип калды. Соонун болуп карачы. Агуданын чөптү. Өлүгөн кулга болду жаздык. Мына жазын келиш да кыйын болду го, акыры келди. Досум, балам үйлөш керек болуп атат. Баламды үйлөйүн десем эле, ооба апа, үйлөнөм деген боюнча эле өткөндө балам бир эмес эки кыз алып качып келбедиби? Экөөнү алып качып келип, анан үйгө келгенден кийин эле мен койчумун деп эле кыздарды сынап көрөйүн деп эле балекет болду. Өткөндө ошентип эки кыз алып келген экен эле, ал кыздар койчумун десе эле кетем эле кетем деп кетмекке түшпөдүбү? Үйдү көрүп жакшынай эле калайын дегендей болушту эле. Анан эле бир убакта койчумун десе эле жөнөп калышты ушинтип. Азыркы кыздар эмне беле болгон? Баардыгы эле байлыкка, мансапка, иштеген ишине карап турмушка чыгып калган турбайбы? Заманаң бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол дейт. Ошолойсуң. Азыркы кыздар ушундай досум. Карьера, мансап, байлык,
Биздин убакта экен сүйөм күйөм силесип кете берген. Кийим деле карабай, кийим деле карабай. Биздин кезибизде баягы алып качпай деле неме эмес беле. Алып качса деле, ой, таш түшкөн жерде оор деселе ошол жерде отуруп калып, э? Ошо досум, мен сени бекер эле бул жерге чакырганым жок досум. Ошентип баламды үйлөн десем эле мына көрүп атасың өзүң. 30га чыгып калды. Жакында 30га чыгат. Үйлөн десем эле макул апай. Эртең бир кызды алып келем деп, ал кызды алып келди. Ал кызды тамашалап отуруп эле алтыным, эми мен койчумун деп тамашалаган экен эле кетип калыптыр анысы дагы. Ишенип алыптыр. Анан экинчи кызды дагы алып келген экен эле, аны да жеңесине айтып койгон экен эле. Жеңеси кечиресиң эми келин бала, биздин кайнобуз ушул койчу болуп иштейт. Ушул биздин колубузда деген экен эле, мен мындай койчуга тийбейм деп анысы да кетти. Тамашаны түшүнбөй. Анан ойлонуп көрүп, сенин кызың бир жакшынакай сонун кыз болуп чоңойуптур. Андан көрө кызыңдын номерин бер. Балама тааныштырып көрөйүн. Баа балким турмуш, насип, тагдыр туурабы? Бири бирине жагып калса балким бактылуу болуп жашап кетишер. Макул досум, мен сага жок демек билем. Мен сени жакшы билем, бала кезден билем, сенин жашооңу, мүнөзүңө. Эми жаштар экен, өздөрү сүйлөшсүн, өздөрү жашашат, турмуш ошолордуку. Биз бир неме дей алмак белек. Эгер тагдыр насип болуп экөө баш кошуп калса, экөөбүз андан бетер ынак болобуз досум. Ошону айтсаң. балам, азыр мен сенин айшенеңдин бир кызы бар сонун. Ошонун номерин берейин. Дагы аны да койчумамын, койчумамын дегениңди кой дагы, жашына таанышкын. 0551 61 64 12. Бул айшенеңдин кызы. Жашына кыз. Жашына таанышып көргүн. Өткөндө сен алып келген кыздарга караганда кичине болсо да ыймандуураак. Элдер дагы ойлобосун, бул эмне 30га чыкса да баласы үйлөнбөй жүрөт дебесин. Кой эми балам, эл караган битимди жер каратпа. Мен жумушка шашып атам. Жашына таанышкын. Койчу койчумун дебей жашына таанышып, жашына алып келгин. Макул болсо. Ооба. Апамдын мен үчүн жасаган аракеттери менен сайкалга да жолугуп көрдүм. Жакшы, ошондой. Сен номериңди апам берген мага. Айшенең кызы болуп турбайсың да. Апам номериңди берип барып тааныш деди. Менин атым Белек. Сенин атың ким? Сайкал. Сайкал, жакшы. Ошол үйдөгүлөр үйлөндөбү эле апам жанымды койбойт. Бар кыздар менен тааныш, ар кайсыз. Айшенең кызы бар деп мактап калды. Сен жакшы кыз, аябай жакшы кыз дегенден анан. Ошо, насип болуптур, таанышып отурабыз. Сиз буга чейин көптөгөн кыздар менен таанышкансыз, э? Ооба, жок, таанышпадым деп айтпайм, тааныштым ар кайсыз. Мен эми үйлөнүм деп ар кайсы кызды көрсөсө таанышыптым да. Бирок кыздарга көбүнчө эле өзүм жөнүндө айтып бергенде баарысы эле каршы болушат. Турмушка чыкпайм дейт. Эмне үчүн сизде жигитке каршы болушат? Эми каршы болгон, эмне үчүн каршы болгонун айтып берсем, азыр сага айтсам сен да каршы болушуң керек. Мен өзүм жөнүндө айтып берейин анда. Ушундай көпчүлүгүн үйгө алып барып эле айткан үчүн көбү үйдөн кетип калгандар болду. Бул жолугушууда экөөбүз тең бири бирибизди сынап отурганыбызды жакшы билчүбүз. Эмне деп аттыңыз эле, уланта бериңиз. Жана мен өзүм жөнүндө айтсам сен да качып кетесиң деп атпадым беле? Ошо мен эми жаш кезимден кыйынчылыкты көрүп чоңойгонмун. Койчу болгон, койчумун азыр деле. Анан кийин кыздар менен таанышканда эле барганда койчу экенимди билип эле бүт баары каршы болушат мага турмушка чыккан. Эмнеге андай болот өзүм да билбейм, мен деле эле окшоп баш кошулуп бирине бактылуу үйлөө болуп жашагым келет. Эмнеге койчуларга андай кылышат? Койчу болсоңуз эмне болуптур? Бүгүн койчусуз. Кудай буйруп калса эртең бир чоң иште иштеп каларсыз. Анан таанышкан кызына эле келип, мен койчумамын, жасаган ишим ушул, мына үй жайым дейт экен. Анан үйүңөрүлү баары эстен таанат экен дагы, анын кесибин уккан эле качып кетишет экен. Ошого окшоп сен дагы койчумамын десе,
үйдү көздө чуркабагын анан. Сайкал, мен мындай сөздү көп кыз менен жолуктум жана өзүң айтып койсуң. Көп кыз менен жолукканда бүт баарысы эле байлыкка кызыккандар. Жок ушундай сен айткандай жооптун эл. Көбүнөн күттүм эле. Бирок ошол жоопту сен айттың. Билбейм, жакшы ниет кылсак, жакшы тилек кылсак. Балким экөөбүз мындан ары жакшы мамиледе болуп, келечекке чоң кадам таштарбыз. Жашоо уланууда. А мен деле бойдокмун. Койчу болсо эмне экен? Жакшы адам болсо болду деп тие турган кыз табайын, анан үйлөнөм. Апам да буга макул болду. Абаса, Уулкан, Тинатин, эгер силер көрүп жаткан болсоңор, жөн гана сыноодон өтпөй калдыңар. Мен бул кадамым туурабы же туура эмес экенин көрүүчүлөр гана аныктасын.